Өткөндө достор мен тетиги, ох, муну карачы, 500 ADX дейт, 01 KG. Өткөндө мен тети жаннаттын арт жагындагы жаңы үйлөр салынып кеткен жакты жал менен салыштырып, мындай лишний нерселер айтып коюп турдум да. Мындай карасаң, жалда, оказывается, ичинде үч мамлекеттик мектеп бар экен, бала бакчалар бар экен, поликлиника, больница бар экен да. То есть даже здесь лучше, чем там да. Просто единственное, мага ушу жалдан эмеси, мондай этажкалар жыш салынып кеткен да аябай элечи. Ушу парковочный местолор кичине мындай проблематично көрүнгөндөй сезилет да. Анан аябай үйлөр көп көп болуп, бактыраак аз болсо, көзүм ошондой эле илинип кетип турат, тигиндей эле көрүнчү. Бирок биякта үч мектеп, бала бакчалар бар экен мамлекеттик. Ошондой эле бул жерде суворовский училище бар экен, еще ар жагында жанагы Манас университети бар экен. Бул жерде диагностический центр бирдемке деген, ар жагында, сол жагында дагы бир больницабы, бир поликлиникасы бирдеме бар экен. То есть полноценный, нормалдаштуу эле, мындай нормалдуу эле мындай микрорайон да, кичире район.